Урматтуу достор, мына мен буга чейин парламентте Жыйынтык саатыдагы коррупция жөнүндө сүйлөгөн сөзүмө премьер министр менен башкы прокуратура жооп бериптир. Мен дагы өзүмдүн пикиримди билдирип коеюн. Мына ал жерде Абылгазиев айтыптыр, мен Жанар Акаевдин өзүн абийирине койдум дейт. Эгерде абийир жөнүндө сүйлөшө турган болсок, премьер министр Абылгазиевдин тушунда маалыматтык коопсуздукту эске албай туруп, жалаң казакстандык уюлдук операторлорго ит бекер биздин жыйынтыктарды бергени бул факт. Ошонун айынан азыр беш адам түрмөдө отурганы дагы факт. Жооп берип атышат алар. Ошол жооп берүү мына жогорку деңгээлдеги кызмат абалдарына чейин жакынкы күндөрү жетет. Балким, азыр эми бир саясий колдоо алып алышыңар мүмкүн, бирок бул көпкө узабай туруп, бул сөзсүз мындай жооп берчү күн келет деп мен ишендирип кетким келет. Ошол эле убакта мына КТ Мобайл деп өзүнчө уюлдук оператор ачып, Мегакомдун бюджетинен 345 миллион сомду бөлдүрүп, бирок ошол компанияга премьер министр өзүнүн бажасынын баласын жетекчилик кызматка коюп, бирок акыры келип мына ал компания дагы мына банкроттук абалга келип кептилди, иши жүрбөй калды. Эми ошол үчүн дагы ким жооп берет? Ошондой жактан алганда, ким абийир жөнүндө маселе козгош керек, бул мындай айдан ачык көрүнүп калды. Эми башкы прокуратура жооп бериптир. Жыйынтыктарды ордуна биз мурда эле кайтарганбыз, бул жерде Жанар Акаев биздин эмгекти мындай өзүнө менчиктеп атат дегенсип, баардык сайттарга мындай жооп берип атат. Эми ошону эмне үчүн мурда айтып койгон жоксуңар? Эмне үчүн аны басып, мындай маалыматты жашырып жаттыңар? Же ушул жерде дагы премьер министрдин аты аталгандан кийин күмөндүү жагдайда балким билинбей калышы мүмкүн деп маалыматты элден жашырып аттыңарбы? Мисалы, ошондуктан биз бул жыйынтыктарды ордуна кайтардык деп мурдараак маалыматты таратып, элге ачык айкын кабарды бериш керек эле. Эми ушунчалык оперативдүү болуп, макул, менин ар бир сөзүмө жооп берип атсаңар, башкы прокуратура, мунуңар жакшы. Эми дагы жооп берип койсоңор, ушундай бир сенсациялуу, эл күтүп аткан суроолор бар. Дача Суу боюнча иш эмне болду? Батукаевди экстрадициялоо маселеси эмне болду? Бажыдагы жанагы контрабандалык чуулгандуу иштер эмне болду? Ушул үч суроого мага тез арада жооп берип койсоңуздар. Анткени мен кечээ Фейсбукка берген маегим үчүн дароо реакция кылып жооп бердиңиздер. Эми буга дагы жооп берип койсоңуздар. Элдин баардыгы ушундай чуулгандуу маселелерге жоопту күтүп атат. Рахмат. Анан албетте, биз кайтарганбыз, башкы прокуратура жыйынтыкты өз ордуна дейт. Бул силердин милдетиңер, бул силердин күнүмдүк жумушуңар, силер ошону жасашыңар керек. Эгерде жасабасаңар, ага жооп бересиңер силер.